бизде ар бир кабинкада жазылган эскертмелер турат. Бул жерге фотого, сүрөткө, эч нерсеге тартууга мүмкүн эмес. Бул жерден кирет, шайлоочу добушун берет. Андан кийин мынакей атайын автоматтык эсептөөчү урна ушул жакка келип бюллетенди салып, добушун берип, акырын чыгып кетсе болот. Эки күндөн кийин өлкөнүн президентин шайлоо болот. Анда шайлоочулар каалаган кандидатына өзүнүн добуштарын бере алышат. Мыйзам боюнча добуш берүүнүн купуялуулугу сакталган. Бирок үгүт иштери башталгандан бери эле кимдин кайсы талапкерге добуш бергени билинип калат экен. Атайын белгилер коюлат экен деген чындыкка кооч болгон маалыматтар байма-бай чыгууда. Мындай кысымга өзгөчө мамлекеттик кызматкерлер, студенттер кабылган айтылууда. Мындан улам борбордук шайлоо комиссиясынын өкүлдөрү шайлоочуларды коркпостон каалаган кандидатына добуштарын берүүгө үндөшүүдө. Азыркы учурда ар кандай сөздөр болуп атат. Биз силердин добуш бергениңерди билип коебуз, же атайын ручка беребиз, анын башына камера орнотулган, кимге добуш бергениңерди билип коебуз деген. Бул такыр мүмкүн болбогон нерсе. Мисалы үчүн менин колумда турган бул атайын добуш берүү ошо бюллетенди толтура турган ручка. Только ушул гана ручка менен шайлоочуду галочка коет добуш берген кандидатка. Биздин асуу ошол ручка менен толтурулган гана бюллетенди жарактуу деп кабыл алат. Андан башка шариковая ручканы кабыл албайт, ал бунун сканерин да бузат. Ошондуктан эч кандай баягы сарсан болгонго коркууга негиз жок. Ошондой эле паспорттагы жеке маалымат аркылуу шайлоочунун кимге добуш бергенин аныктоо да таптакыр мүмкүн эмес. Анткени биометрикалык идентификациядан өткөрүү жабдыгы автоматташтырылган эсептөө урнасы менен эч кандай байланышы жок. Мамлекеттик каттоо кызматынын өкүлдөрү аталган жабдык шайлоодо келген жарандарды каттап, аларды экинчи жолу каттоодон өткөрбөөгө жана башка кишинин ордуна башка адам добуш берүүсүнө жол бербөө сыяктуу үч гана функцияны аткарарын айтышууда. Кимдин кимге добуш бергенин билүү деген бүгүнкү күндө мындай мүмкүнчүлүк жок, эч качан мындай болгон дагы эмес, болбойт дагы. Шайлоочуларга кайрылабыз, андайдан коркпоңуздар. Бул техникалык мүмкүнчүлүк жок. Балким айрым агитаторлор, кээ бир кандидаттын агитаторлору паспортуңдун копиясы менде бар. Эми мен кантип шайлаганыңды билип алам деген жалган жалаалар, коркутуулар болушу мүмкүн. Ошондуктан биз шайлоочуларга кайрылабыз. Эч кимге ишенбеңиз. Урна ошо шайлоо кабинасына киргенде сиз өзүңүз жана бюллетен экөөңүз эле каласыздар. Кандай гана кырдаал болбосун, шайлоочу бюллетен менен кабинага өзү жалгыз кирет. Алардын кимге добуш берип жатканын ал жерде турган байкоочулар, шайлоо участогунун өкүлдөрү көзөмөлгө алууга акысы жок. Демек, кайсы талапкерди жактырып, бюллетендеги анын аты жөнүнүн тушуна белги коесуз, бул сиздин гана жеке тандооңуз. Это у нас документ, на котором нет. Кылмыш жаза кодексине ылайык, добуш берүүнүн купуялыгы бузулса чара көрүлөт. Эч ким шайлоочуну мажбурлап добуш бердирүүгө укугу жок. Ар ким жеке өзү тандоосун жасаш керек. Эгер андай болбосо, добуш берүүнүн купуялуулугун бузган адам жоопкерчиликке тартылат. Эскерте кетсек, өлкө боюнча 15 октябрда 2375 шайлоо участкаларында добуш берүү процесси жүрөт. Эгер анда шайлоочулардын добуш берүүдө купуялуулугу бузулса, тиешелүү адамдарды 2 жылга чейин эркинен ажыратуу каралган. Андыктан жарандар жүрөгү тандаган кандидатка коркпостон добуш бериш керек. Рахат Жаныбекова, Аскат Ибраимов, НТС.